Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган семиз кочкорлор сатылат. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар. Кимде ким курбан айтка семиздерден издеген болсо, ушул кочкорлорду көрүңүздөр. Булар Талас облусу, Манас Ордо, Ак Жар деген айылда турат. Болгону үч баш, бирок мыкты семирген. Караңыздар, көз тийбесин, машаллах. Кимде ким курбандыкка кочкор издеген болсо, көрүңүздөр. Баасы өтө жөндүү. Назар салып көрүп туруңуздар. Видеонун жүрүшүндө айтабыз. Номерлери экранда, байланышсаңыздар болот. Мынакей, семиздигине сөз жок, көрүңүздөр, өзүңүздөр деле көрүп турасыздар, көрүнүп турат, туугандар. Булардын бааларын айтайлы сразу. Баалары жөндүү, 25 000 сомдон аз маз кеми бар. Жолуна чай пай ичип кетесиздер. 25 000 сомдон койду, туугандар. Караңыздар, үч баш. Тырс звонить этип алсаңыздар болот. Талас облусу, Манас Ордо, Ак Жар деген айылда турат. Экранда номерлер бар, байланышыңыздар, туугандар, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына, дыйкандан таза чыгып жатат, туугандар. 25 000 сомдон, өтө мыкты, бирок баасына дагы татыктуу. Караңыздар, семиз, жаш, мына эми тиш жарат булар. Көрүңүздөр, үч баш кочкорлор булар, туугандар. Караңыздарчы, биринен өткөн бири семиз. Караңыздар, туугандар, видеого лайк басып, башка бир туугандарга, группаларга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Мына, алды жагынан дагы көргөзөбүз, туугандар, арт жагынан дагы көрүңүздөр. Мынакей, семиздигин караңыздар. Чалып алам дегендер гана чалыңыздар, туугандар, тынчын албай. Таласта, достор, Манас Ордо, Талас облусунан көрүп аткан бир туугандар болсо, алып сатар, көрсөңүздөр да болот, туугандар. Алып сатарлар да болсо же касапчылар, караңыздар, курбан айтка чейин, туугандар, мына ушулар сатылат.